Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Алам Кабар каналынын катталуучулары! 31 декабрь 2020-жыл, Жалал Абад Сузак жергесиндебиз. Бүгүнкү мал базар жабылыптыр, иштебей жатат экен. Азыр бул жерде Октябрьский айылдарына кеткен жол бар. Мына ушул жерде дагы жол жээгинде баалар болуп, базар болуп атат экен. Бул жерден сиздерге бир аз көрсөтүп, маалымат берип өтөлү. Эми базар жабык болгон болсо, аракет кылабыз номерлерди алып, сиздерге жеткирип, алуучуларга, сатуучулардыкы болгон болсо, ошолорду жеткиргенге аракет кылайлы. Эми болушунча кызмат кылганга аракет кылабыз, анткени бири сатам дейт, бири алам дейт. Мына ушундай көрсөтөбүз азыр. Мына азыр бул жерге дагы келдик. Бул жактан, центр тараптан келе жатканда, бул жерде Арашан кафе, автомойкасы дагы бар экен. Бул жака Октябрьский жана Көк Жаңгак айылдарына кетүүчү жол. Мына ушул тайларды сиздерге көрсөткөнбүз 45 миңден, мына жерде экөөнү 60 миң, 65 миңден деген Кабарчы 24 каналдан сиздерге көрсөттүм. Ошол жакта эгер кызыккандар болсо, номерлери жазылып, айтылып кетти, чалсаңыздар болот. Өтө сонун сындуу тайлар экен. Жана көрсөттүк, номерди айтып кеттик, ошол номерлерге жазсаңыздар болот, чалсаңыздар болот. Эгер бул жерде сатылбай калган болсо, үйдө дагы сатам деп атат агабыз. Мына ушул ат сатылыптыр азыр 54 миң, мына ушундайдын тегерегинде кетиптир. Бул жерде көргөндөр айтып жатат. Мына көкпү, 73,5 болуптур. Мына жерде көк атты сатылыптыр. Бул дагы четинен көрсөтө турган болсок, бул жерде мына ушундай соолуктар бар экен. Буларды 10 миңден кем бар деп кармап турушат агаларыбыз. Канча тиштен болуп калды экен эми булар? Тишке токтоп калган. Тишке токтоп калган, а? Кочкорлор, козго. Кочкорлор. Буларды канча деп атасыз? 13төн. 13төн, а? Базар жабылып, чатак болду. Эми бул жагы үйдө деле сата бересизби? Үйдө деле сата беребиз. Номерлериңизди айтып коюңуз анда, үйдө сатабыз деген болсоңуздар. 78 менен. 778. 04. 04. 45. 45. 78. 78. Кайсы айылдан барып таап атайм сизди? Төш кутчу. Иә. Төш кутчу. Кандай? Төш кутчу. Төш Кутчу деген айылдан. Азыр барып алсаңыздар болот экен, эгер кочкорлор келчек болсо же болбосо мына ушундай соолуктар керек болсо. Ассалому алейкум, сиз канча деп атасыз буларды? Бул экөөнү 10дон атам, бул экөөнү 12ден атам. Мына чекидеги сол жактагыларды 10 миңден деп айтылыш баалар болот экен, буларды 12 миңден. Жакшы жүндөрүн алып, багып койгон экен буларды. Соолуктар го дейм, э? Соолуктар. Соолуктар багылыштыбы? Багылыш. Канчадан сурап атат, канча? Бул экөөнү 10,5дан сурады. 10,5дан сурады. Муну 8,5. 8,5 миңден. Мынусун 9 миңге сураптыр, бербей турат экен, бир аз бошсо берем деп. Мына ушундай соолукту 12 миң кем бар деп турат. Жакшы эттүү чоң кой экен. Азыр булар сизденби? Канчада атасыз мына көктөр? Эки тиш токтулар 12 миңден. Эки тиш токтуларды 12 миңден кем бар деп турат экен. Буларды, караларды канчада атасыз? Бар эле бирдейби баасы? Булар 11ден. Буларды 11ден деп атат экен караларын. Үйдө деле сата беребизби? Бул жерде эле турасыз, а? Номериңизди айтып кетиңиз, кой издегендер болсо, келип калар. 778. 29. 29. 98 30. 98 35 31. Мына ушул номерге чалат экенсиздер, эгер кой керек болгон болсо. Агабыз жакын эле жерде жашайт экен. Сиздерге четинен эми торпокторду көрсөтөлү. Эркек бургачыбы булар? Ургачы торпоктор экен, 25 миңден. Мына чоңдорду 25 миңден кеми бар деп турат. Мына кичинекейлери канча дедиңиз? 20ден. 20 миңден. Бирөөнү 23кө саттым ал шеригин. Азыр мынанын бирөөнүн шеригин сатыптыр, 23 миңге кетиптир. Эгер ушундай жаш, кичинекей быйылкы торпоктор керек болгон болсо, мен сиздерге номер телефондорду айтып кетем. Үйдөн деле сата бересиз да. Номериңизди айтып коюңуз анда. 54 миң. 554. 00 91 90. 00 91 90. Мына ушул номерге кайрыласыздар, эгер торпоктор керек болсо. Саан уйлардан көрсөтөлү. Муну канча деп атасыз? 70 миң. Мына кичинекей музоосу менен экен. Канчанчысы экен бул? Биринчиси, э? Жаш кунажын экен. Мына ушундай багылыштыбы? Канча берди? 60ка бербей атасыз, э? 60 миңге багылган экен, бербептир. Жанындагысычы? Наркы жактан, а? Мына ушул уйду музоосу менен экен, 85 миң кеми бар деп турат. Музоосу эркек экен, чоңоюп калыптыр, 1 жашарга жакындап калган. Мына ушул уйду өзүн 55 000 кеми бар деп турат экен, бооз экен. Сиздерге жакшылап көрсөтүп коелу. Ооба, уйду канча дедиңиз? 75 дедим. 75 000 деп атат экен. Канчанчы музасы бул? Биринчи бала. Биринчи музасы экен, эркек экен. Баа болду. 68 000ге бербей турам деп кармап турат абасы. Мында жаш кунажын турат го. Кунажын канча деп атасыз? 40. Бооз баадыр, а? Кысыр, а? Кысыр экен. Баасы 40 000 кеми бар деп турат экен. Баа болду, болду элекпи? 30га бербедиңиз, а? Эми бул тарапка өтөлүчү. Мына ушул жактарда тайлар дагы келип калыптыр. Тайлардан көрөлү четтен. 1 жашардан бир аз өтүп калган тай экен бул. 1 жашар болгон. 45 000 кеми бар деп турат ушуну. Бул тайлардан дагы көрөлүчү. Булар дагы ушул 1 жашар тайлар окшойт. Буларды жазга кунан дейт. Азыр 1,5 жашар болуп калган тайлар экен. 45 000ден кеми бар деп турат ушуларды. Баа кылыштыбы? 40тан бербедиңиз, а? 40 000ден бербептир. Бирок жакшы семиз экен. Азыркы учурда баары эле семиз да. Жайлоодон келди. Номер 0771 менен 771 92 92 02 02. 02 02. Тайлар керек болгон болсо, агабызга кайрылыңыздар. Эми базар жабык байланыштуу, ушинтип жашоо кылабыз эми. Ооба. Мына ушундай жакшы бышты келип калган экен эле базарга, бирок сатылып кетиптир. 100 000ге кетиптир ушул. Бою башы, сыны жакшы экен эле. Кызыккандар да көп болуп атат, бул жерде келип көрүп атышат азыр. Сатылып кеткен десе, баары кызыгып атат. 1 жаш болгон букалар экен, буларды 48 000ден кеми бар деп турушат. Багууга киргизе турган букалар экен. Мындай жаш тайлардан көрсөтүп өтөлүчү. Тайларды канча деп атасыз? Ассалам алейкум. 22, 27, 25. 22, 25, 27. Ушундай баалар болуп атат экен. Быйылкы тайлар булар. Быйылкылар. Эркек бургачы? Эркек. Эркек экен баары. Азыр сатылбаса, үйдөн сата бересизби? Ооба. Номерлерди айтып кетели, эгер үйдөн сатып берем десеңиз. 70 менен. 770 60 05 32. 60 05 32. Ушул номерге кайрылсаңыздар болот. Кайсы айылдан табатсыз сиздер? Барпыда. Барпыдан, э? Барпыга келсеңиздер, тайларды алсаңыздар болот экен. Мына ушул бышты байталды. Баасын 65 дедиңизби? 65. 65 000 деп турат экен. Баа болду? Болду, 62, 63 беришти. 62, 63 берип атат, бербедиңиз. 63 берди, ондан өткөн жок. 63кө чыккан экен, бербептир агабыз. 64 000 болсо бере берейин дедиңиз эле. Жакшы. 777 48 48 63 63 78. 78. Эгер бул жерде сатылбай калса, үйдө деле сатабыз деп атат. Чалсаңыздар болот, сурап көрөсүздөр. Жок. Көктү канча дедиңиз? 70 000 деп айтылыш баасы болуп атат экен. Жашы канчада болуп калды экен бул? Жазга эки асы экен. Алдыңыз мына. Биз бааларын көрүп атабыз да. 45 дедиңерби? 45 000 деп турат экен мына байтал. 1,5 жашар. Мына жерде азыр жана киргендерди баа кылып атышат. Мына жерде дагы өтө сонун бир сындуу жакшы кунан окшойт. Азыр буларды баа кылып атат экен. Беркинисин 75 дейт, бунусун 71 дейт минип турган. Мына жанында жер де жакшы экен. Өспүрүм азыр. Мүмкүн болсо, ар жагын өтүп көрсөтөйүн. Мына ушул. Азыр баа кылып жатканына байланыштуу мен тоскоол болбойн. Мүмкүн болсо, сатылып же алынып калган болсо, номерлерин алганга аракет кылабыз. Мына ушул быштыны сиздерге көрсөтүп айтайлы. Баасын 70 деп атасыз, э? 70 000 деп айтылыш баасы болуп атат экен. Баа болду? Канча чыкты? Канча бербедиңиз? 55 000ге баа кылган экен, бербептир. Алып сатар балам. Мына тайды минип көрүп атышат го. Бул сатылабы экен? Канчада атасыз? 65. Кунанбы? Кунан 65 000 деп атат экен. Баа кылыштыбы? Канча бербедиңиз? Экөөнү 110 кылып эле бербедим. Экөөнү 110. Бул да сизден да? Мына ушул экөөнү 110 000 кылган экен, бербей турганбыз. Үйдөн сата беребизби? Номерлерди айтып коебуз. 76 менен. 776. 10. 10 84 95. Ушул номерге кайрылсаңыздар болот экен. Кайсы айылдан тапса болот эми? Барпыдан э. Мына агаларыбыз Барпыдан келген экен эле атая базарга бүгүнкү. Бул жерге мындай чоң букалар дагы келип калган экен. Азыр букаларды көрөлүчү эми, булар кандай болуп атат. 2 жашар, мындай 1,5 жашар букалар экен. Мына ушул агабыз жерге тал Михайловкадан алып келген экен букаларды. Бул жерде кандай, 2 жашар окшойт а? Мыналар уже 2 жашка кетип атат, булар полторашкалар да. 1,5 жашар экен. Алды 2 жашка өтүп калды. Алды 2 жашар болгон букалар экен. Эми баалары кандай булардын? Баалары мыналар 65 000 сомдон кичинекей кайнаган. Мына чекедегилерди 65 000 сомдон деп атасыз э? Бир аз унаанын үстүндө жакшы көрүнбөй калып атат болуш керек. Булар 60тан, 55 000ден сурап атат. Аркылары 60 000ден, 55 000ден сурап атат, бербей атасыз. 60тын үстү кичинеден сурады, 61ден бердим чоңоктор. 61ден бердиңиз э мыналарды. Чоңду. Мына алдыдагыларчы? Ошо алдыдагылар, мыналар 65тен жакын. 65тен жакын. Мынабу мына жерде төртөө бар, булар 60тан. Булар сал кичирээк. Мына төртөө бир аз кичинерээк экен, булар да 60 000ден деп атат. Номериңизди айтып коюңуз эми. 77 менен. 777. 41. 41. 26 26. 26 26. Эгер үйдөн алам десеңиздер, агабызга чаласыздар, байланышасыздар. Жерге талдын Михайловка айылынан агабыз менен жолугушуп, баалашып алсаңыздар болот экен. Ар дайым болот үйдө э? Болот. Мына ылдыйда тургандар да сиздикиби? Ылдыйдагылар меники. Сатылдыбы, сатыла элекпи булар? Жок, булар сатылбады. Мына чоңдору канча деп атасыз? Сурайлы, чоңдор 75тен, кичинеден жем жеген букалар. 75 000ден жемделген букалар экен. Мына кичинекейчи, мына 1 жашар окшойт э бул? 50 кеми бар деп атам. 50 000 кеми бар деп турат, байланмас экен. Жайлоодо жүргөн окшойт э? Энеси менен чогуу жүргөн. Мына ушундай букаларды издесеңиз, агабызга чалыңыздар анда. Мына ушул тайды азыр алыптыр, 39 000 болду дейт. Канча, 1,5 жашарбы? 1 жаш. 1 жашар болот. Эркек бургачыбы? Эркек, курсак экен. Эркек экен. Сатасыз кайра? Пайдасын берсе сатасыз. Номерди айтып коюңуз. 702 менен. 702. 90 90 94. 90 90 94. Ушул номерге чалсаңыздар болот экен. 39 000ге алып туруп, пайдасын берсе сатып берем деп атат. Мына, кадырман көрүүчүлөр, сиздерге бүгүнкү жол жээгиндеги базардан бир аз болсо да кыскача маалымат берип өттүк. Биз менен ар дайым чогуу болуңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча аман туруңуздар деп сиздер менен коштошобуз. Ушундай унаа менен келип, эскертип дагы айтып жатат экен. Аман туруңуздар.